Бисмилля, алхамдулилlah, салату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Урматтуу туугандар, Ибн Атойлла Секандари улуу тарбиячы аалымдын калемине таандык Хикамул Атой аттуу эмгегинен сабагыбызды улай Мухаммад Саид Рамазан Бути рахимахуллахнын шархы менен 5-хикматтын уландысына келдик. Ошентип Азирети Умар Шам мамлекетине жакындап калганда Алякса мечитин ачкычын өткөрүп бериш үчүн Аляксанын иудейлердин чоңдору, молдолору десек, поптору Hazreti Umar момдардын бири өзү келсин ачкычты өзүбүз тапшырабыз деген. Анан Абу Убайда ибн Аль-Жарраханы жолдон тосуп алып, Hazreti Умардын кийиминде 12 жамаатчы болгон дейт. Акырын Hazreti Умардын кулагына келип, бо момундардын бири мунун ордуна жакшынакай бир кийим кийип алсаңыз болмок дегенде Hazreti Умардын тарыхта алтын тамга менен жазыла турган сөзү калган. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام فمهما طلبنا العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله. Biz ушундай бир коомбуз, Аллах бизди ислам менен ыззаттуу кылган. Биз канчалык ыззатты Аллах бизди ыззаттуу кылган жолду таштап башка аркылуу издей турган болсок, аны менен Аллах бизди тек гана кор кылат деген. Андыктан үммөт билиш керек. Бул сөз ушундай бир чындык, аны 14-15 кылымдык тарых тастыктап келди. Бир уч болгон сахаба кор эле Алла Таала ыйман менен ислам менен ыззаттуу кылды. Ачык эле ток кылды, кедей эле бай кылды. Даражасын көтөрдү. Асмандагы жылдызга салыштырды пайгамбарыбыз. Анан дагы ошол абалда Азирет Умар жалпы арабтардын атынан бир өкүл болгон. Ошолорду чагылдырган. Эгерде ал жерге шан шөкөт менен падышалардын падышасы кие турган кийим кечек менен келгенинде, анда баягы башка дин өкүлдөрүнө мусулмандардын бул ыззатка, бул жеңишке жеткендиги ушул байлык, бийлик, материалдык нерсе аркылуу гана болгон турбайбы деген ой күмөндү жаратмактагы, аны менен Кудай Тааланын бул айкөлдүгү, Кудай Тааланын жардамы деген чыныгы картинканы бурмалап, бир подделка кылып коймоктагы, бир кыянаттыкка бармактагы мулхам болгон Азирети Умар аны жакшы түшүнгөндүктөн ошол абалда, ошондой абалда барыш, акылмандуулук, данышмандуулук ошону талап кылган. Бүгүнкү күндө ошолордун урпагы болгон биз эмне болдук? Кудай Таала буйруган буйрукту аткарбадык. Өзүбүз дүйнөнү багындырып, дүйнөлүк жактан дагы жыргатпадык, же анын бизге берген убадасына ишенбедик, тарыхтагы бул болгон окуялардан өрнөк албадык. Ошентип бизди ыззаттуу кыла турган Алла Тааланын эшигин каккылабастан бизди кор кылган бардык эшиктердин бардыгын каккылап чыктык дейт. Ошондо кимдир бирөө суроо бериши мүмкүн. Бул хикматта Алла Таала сага убада кылып койгон нерседе жан үрөп аракет кылууң, ал эми сенден талап кылынган нерседе чабалдык кылууң, бул көйдөн нуруңдун, көйдөн көзүңдүн сокур экендигине далилдегениң менен ошол Кудай бизге убада кылып койгон ырыскынын артынан чуркаш керек да. Себепти кылбай туруп натыйжаны Кудайдан күтүш, бул Аллага болгон суул адап, жаман адепсиздик көрүнүшкө жатат го деп суроо берсе, мунун жообу дейт, мындай дейт. Эгерде ошол адамдын дүйнөсү милдетин аткаруудан, жаратылган максатын аткаруудан, Кудай алдындагы кулчулугунан тосуп турган болсо, мына ошол дүйнө жектелип жатат. Дааватчы келип аны мечитке чакырат, жамаат менен намаз окугун деп, дааватчыдан жүз бурат, жамаат намазынан жүз бурат. Эгер намаз оккан киши болсо, кутула жаздагандай эң акыркы убагында гана барып шашылып пушулуп окуп коет. Ага Кудай Тааланын буйруктары келет. Балдарыңды ислам таалиминин көлөкөсүндө тарбиялагын. Алардын жүрөктөрүнө Аллага болгон сүйүү киргизгин, балдарыңдын жүрөктөрүнө Алланын улуулугун киргизгин, алардын жүрүм турумуна көз салгын, туура жолдон чыгып кетишпесин, Алла Таала тыйган нерсеге кирип кетишпесин дейт. Анан мунун баарына ал жүз бурат. Шылтоосу дүйнөлүк иш-аракеттери, тиричилиги, бошоп айтам, жумушум. Ошентип бул нерсеге убакыт калтырбайт. Балдардын үй бүлөсүн таштайт. Балдардын үй бүлөсүн таштайт деген ошол коомчулукка таштап коет. Коомчулукка таштагандан кийин коомчулуктун шахват күнөөлөрү балдарын албетте оңго солго ыргытат.
Алла Таала андан исламыңды үйрөнгүн, диниңди үйрөнгүн, Алла Тааланын китебин туура окугун, аны ойлонуу менен Кудай Тааланы сага жөнөткөн катын түшүнүү менен окугун десе, ал эмне жүз бурат. Шылтоосу кайра эле ошол ашыкча убактым жок, Куран окуганга убактысы жок, динин үйрөнгөнгө убактысы жок. Анан барып болгон шыртоосу ошол тиричилик кылып атпайм. Мына ушул дүйнөң дейт да. Ошондой дүйнө жектелип жатат. Анткени себеби жаратылган нерсеси муктаждыгы үчүн максатын курбандыкка чалып атат. Кудай Таала ал ырыскыңды, дүйнөңдү мен берем десе, ошол дүйнөнүн артынан чуркап, а бирок максатыңды кыл, милдетиңди аткар деген милдетин максат дүйнө милде бир күндүк ошол дүйнөсү үчүн Кудай Тааланын буйруктарын курбандыкка чалып жатат да. Мына Ибн Атойлан айткысы келген нерсеси ушул болуп жатат дейт. Кудай Тааланын өзүнүн убадасына алган ырыскысын артынан чуркап, буйруган Кудай Тааланын тапшырмасын текке кетирген тууралуу айтып жатат дейт да. Ал эми диний милдеттерин өзүнүн акысында өтөп, үй бүлөсүнүн акысында өтөп, анан динин үйрөнгөн, акыйдасын үйрөнгөн, Куранын окуп, анан үй бүлөсүнө ислам тарбиясын берип, анан барып дүйнөсүн кылып, тиричилигин кылып, атүгүл ырыскы табууда жигердүүлүк менен аракет кылган адам сыртынан мунун кылганы бул такыр дүйнөгө берилип кетти дегендей болсо дагы, мунун кылып аткан дүйнөлүк иши ошол ибадатынан ажырагыс бир бөлүкчө болуп калат. Өзгөчө анын максаты дүйнө табыш менен адал ырыскыга жетиш керек болгон болсо, астайду билла. Хуаллази жаала лакумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулу мин ризқихи ва илейхи нушур. Ал зат силерге жерди кор кылып койгон. Жерди чабабыз, казабыз, алтын чыгарабыз, көмүрүн чыгарабыз, байкуш жерге эмнени эксек ошону чыгарып берет. Андыктан жер бетинде кезгиле ырыскыңарды издеп, жана Кудайдын ырыскысынан жегиле, эртең Кудайдын алдына кайра чогултуласыңар дейт. Демек, атүгүл мунун жигердүүлүгү, кой мен адал ырыскы менен үй бүлөмдү багайын деген болсо, бул дагы жихадтын бир түрү болот дейт. Сахих хадисте, Табаранидин риваят кылган хадисинде Кааб ибн Ажро деген сахаба айтат, пайгамбарыбыз менен бир күнү чогуу отуруп калдык дейт. Сахабалар бар эле жанында. Анан эртелеп бир адам жумушуна кетип баратыптыр дейт. Баягы адамдын денесинин кубаттуулугунан физикасы жакшы болгон экен да. Анан аттиң я Расулаллах, карачы бо бечара байкуш таң атпай жумушка бартат. Кылыч чыгармап Аллах жолунда болгондо сонун жарашмак да. Десе пайгамбар алейхиссалату вассалам, ин кана хаража яса ала валадин лаху сигран фа хуа фи сабилилла. Эгерде кичинекей балдар бар, ошолорду багам деп бараткан болсо, бул Аллах жолунда. Ва ин кана хаража яса ала вавайни шейхойни фа хуа фи сабилилла. Эгерде картайып калган колундагы ата-энесин багам деп бараткан болсо, бул да Аллах жолунда. Ва ин кана хаража яса ала нафсиги ли юифаха фа хуа фи сабилилла. Эгерде өзү эле бар, ата-энеси да жок, аялы да жок, бала чакасы жок, ошо кара башы бар, өзүнүн кара жаны бар. Жаман айтып алдым, кара жаны бар. Ошо кара жанды багайын, бирөөгө жүк болбосун деп өзүнүн жанын бакканы баратса, бул да Аллах жолунда. Же болбосо аял эле бар, ошол аялынды багайын деп баратса, бул да Аллах жолунда. Эгерде мактаныш үчүн жумушка баратса, же болбосо байлыгымды көбөйтүп, башкалардын ардында бир байлыгым көп экендигин билсин деп бараткан болсо, анда ал шайтан жолунда дейт. Демек, ибадаттын ысымы бул намазга чектелбейт, орозого чектелбейт, ажылыкка чектелбейт. Жана биз исламдагы билген Куран окуш, нафил ибадаттар, зикир, анымулар гана чектелип калбайт. Ар бир дүйнөдө кылып аткан ишибиз, жумуш, ким кайсы кесипте иш кылып жүрөт, сварщикпи, соодагерби, тикмечиби, ошол иш аркылуу Кудай Таалага жакындоону максат кылган болсо, бул нерсеси ошол ибадаттын ажыралгыс бир бөлүгү болот. Ибадаттын бир бөлүкчөсү болот. Атүгүл саясатка ошол саясатчылар кой элиме жериме кызмат кылайын деп сүңгүп кирип, ошол жерде жакшы бир натыйжа көргөзсө, бул дагы ибадаттын бир чучугу, өзөгү болуп берет дейт. Бирок бул дүйнөлүк иштерибиз ибадат болуш үчүн албетте шариаттын чегинде болуш керек, жана ал уруксат болгон бир иш болуш керек. Анан дагы бул негизги биздин милдетибиз менен айкалышкан болуш керек.
өзүңдүн диниңди үйрөнүп, анын адептерин мындай бир соблюдать этишиң керек. Ошонун эң башында ошол Куран хадиске ылайык жашоо өткөрүп, анан дүйнө иштерин кылсаң, бул Аллах жолунда болуп эсептелген болот. Анан кантип сооданын артынан суусаган өңүттө чуркаш, өндүрүштүн артынан жигердүүлүк, саясаттын артынан адам чуркап жүрөт, бирок кантип бул Алла жолундагы аракет болсун, кантип ибадаттын боёгунан болгон бир боёк Аллага жакындай турган бир түс болсун, эгерде ал өзүнүн эң жөнөкөй 5 убакыт намазынан, ибадаттарынан кайдыгер болсо, өзүнүн исламын билбесе, өзүнүн динин билбесе, өзүнүн ыйманын билбесе, анда кантип бул адамдын берки дүйнөлүк иштерин бул Аллах жолунда деп биз айта алабыз дейт да. Мындай адамдын дүйнөлүк иштери дагы ошол Аллага жакындата турган ибадаттын бир бөлүкчөсү деп айтыш акылга сыйбайт дейт. Эгерде чындап эле ушул дүйнөлүк иштери мен Аллах Кудайга жакындашуу үчүн кылып атам деген изгиликтүү жакшы ниет менен болгондо, анда бул ниети чын болгон болсо, анда эң биринчи бул ыйманын үйрөнгөнгө, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллахтын маанисин билгенге, намазын окуганга, орозосун кармаганга, зекетин бергенге, ажылыгын кылганга түртмөк да. Кудай үчүн деген нерсең чын болгондо, кул инна солати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллахи роббил аламин дейт Куран-ы Карим. Айткын, менин намаздарым, менин бардык ибадаттарым, менин жашоом, менин өлүмүм дагы аламдардын эгеси болгон Аллах үчүн деп айткын дейт да. Анан ошол Кудай үчүндөн эң биринчи сен ошол ла илаха иллаллахтын маани маңызын үйрөнгөнгө бир дилгирленбесең, ла илаха иллаллахту түзүк айтып маанисин которуп берсең, маанисин которуп бере албасаң, Кудайым bir күндө 5 убакыт намаз окуптур дегенде ошо 5 убакыт намаздан кайдыгер болсоң, анан кантип мындай адамдын иштеп аткан жумушун Аллах жолунда деп айта албайбыз, бул акылга сыйбайт дейт да. Бул акылга сыйыш үчүн жанакындай болуш керек дейт да, жогоруда айткандай. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк адамдардын жигердүүлүктөрүн карасаң дейт, бүгүнкү күндө биздин баатырларыбыз, пайгамбарыбыз ал деген Аллах жолунда деп сыпаттап берген адамдын жашоосунан вообще алыс дейт. Жанагы сахабалар айтпады, я Расулаллах, бу согушта болгондо сонун болмок депчи десе, пайгамбарыбыз согуш эле силерге жихад эле тиги кылыч кармаган Алла жолу болуп калабы? Жок, үй бүлөм багам деп чыкса, ата энени багам деп чыкса, өзүн багам деп чыкса, аялын багам деп чыкса, ошонун баары Алла жолунда дебедиби? Ошол айткан адамдын окуясындай мен дагы Аллах жолундамын. Пайгамбар хадисте айткан, мен да жумушка бартам, мен да значит Алла жолундамын дегенден өтө алыс дейт. Аларды карасаң дейт, Алла Тааланын буйруктарынан жүз бурган дейт. Унутуп калган же болбосо унутмаксан да. Билет, бирок жалкоолуктан, кайдыгерликтен кылгысы келбейт, унутмаксан дейт. Унутмуш болушат дейт. Кайсыл максат үчүн аткарылды эле, кулчулук ибадат, аны аткарышпайт. Дүйнөлүк нерселер үчүн билектерин түрүп, ушундай бир ар жактан айтсаң чыга келет, биларман. Бирок динине келгенде эң элементардуу өкүмдөрдө билишпейт дейт. Элементарный бир намаздын парзын билбеши мүмкүн, элементарный дараттын парзын билмеши мүмкүн. Аларга Алла Таала кат кылып Куранды жөнөттү эле, бирок ал Куран ташталынган, унутулган. Анын сөздөрүн билбейт, маанилерин билбейт. Ушул Куранды Кудайым мага түшүргөн экен. Ушул Курандын этегин кармасам, жолун жолдосом, бул мени бейишке алып барат экен дегенден караманча кайдыгер дейт. Канчалаган ошол комфорт жашоодогу байлар мага келишет дейт. Көгөрүп көшөрүп өздөрүнүн тойлоруна, жакшылыктарына чакырышат дейт. Кыстап, кыйнап, чебердүүлүк менен эч кандай үзөр айтуума жол бербей, кыйнагандан анан барам дейт. Барып отуруп, мага сөз берилгенде анан мына мен силердин чакырыгыңарга жооп бердим, келдим. Бирок бул чакырык ошол дүйнөлүк максатта гана экен. Эми силер менин чакырыгыма жооп бергиле. Мен мечитте сабак берем, сабагыма келгиле. Ал силерге дүйнөгө келген максатыңарды үйрөтөт, Аллага жакындатат, түбөлүктүү бактылыктын жолун көргөзөт деп канчасын чакырам дейт. Анан мечиттен ушул китептен сабак өтүп жатканымда оңду карайм, солду карайм, баягы мен деген байларды издеп, баягы отурган илим алуучулардын катарынан эч таба албайм дейт. Баягы эле жаш жигиттер жана айлык акысы аз болгон карапайым элдер дейт. Баягы байлардын эч бирин көрбөймүн дейт. Карачы дейт, байлык дегенде, бийлик дегенде укмуш дейт. Бар жогун билет, өлө грамотный, умный, акылдуу, кайдыгер эмес. Бирок динге келгенде, максатына келгенде элементарный бир жаш бала биле турган первоначальный базовый нерселерден кайдыгер дейт да.
Сөздүн тоготер жери Алла Таала Кур'ан-ы Каримде айткан: "Рижалун ла тулхихим тижарату ва ла бай'ун ан зикриллахи ва иқамис салата итаиз закати". Ал мечиттерде ушундай бир эркектер бар, аларды бизнес жана соода сатык Аллахтын зикринен, намазды тургузуудан жана зекетти берүүдөн алаксытып койбойт деп. Мына сөздүн тоготер жери ушул аятка көз чаптырыңызчы дейт. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде алар соода сатык кылышпайт, алар бизнес кылышпайт деген жок. Алар бизнесмен экен, алар соода сатык менен алек болот экен, дүйнө иштерин ишока кылышат экен. Бирок ла тулхихим деген аятты көңүл буруп кой дейт. Ал нерсе аларды алаксытып койбойт. Эмнеден? Ан зикриллах, Алланы эстөөдөн, икамис салати, намазды тургузуудан жана итаиз закати, зекетти берүүдөн дейт. Андыктан дүйнөлүк иштериңерди диний иштериңердин айлампасынын ичине киргизгиле дейт. Ошондуктан Мухаммад Саид Нурси деген аалым да айтат: эгер адам 5 убак намазын окуса, анда анын жакшы ниети менен дүйнөлүк иштер дагы ибадатка айланат дейт. 5 убак намазды окуса, жакшы ниети менен башка дүйнөлүк иштери дагы ибадатка айланат дейт. Бүгүнкү күндө биз эмне болдук дейт? Биз же ошол биздин ата бабаларыбыздай болуп, алардын жолун тутунуп, Кудай Тааланын буйу, Кудай Тааланын убадасына ишенип, силер ыймандуу болсоңор, жакшы иштерди кылсаңар, биз силерди бай кылабыз, күчтүү кылабыз, ведущий мамлекет кылабыз, ыззаттуу кылабыз деген убадасына ишенип Алла Тааланын эшигин какканыбыздан жок. Же ошол убаданын чын экендигин айгинелеп көргөзүп берген тарыхтагы болгон окуялардан үлгү алганыбыз жок. Же ошол өзүбүз жанакы батышты туурап, алар бай болуп кетти, биз дагы бай бололу деп умтулуп, алардай бай болуп кеткенибизден жок дейт да. Ошого Саид Нурси рахимахулла айтмакчы: Азия элдерине пайгамбарлардын эң көп жөнөтүлгөндүгүнүн сыры, себеби ошол бизди дин гана оңдойт дейт. Эгерде бизден динди алып салса, биз тек гана бузулабыз, артка кетебиз, аны менен мамлекет дагы бузулат да. Буга тарых күбө. Канчалык туура ахли сунна вал жамааттын негизинде ошол туура акыйда менен, туура фых менен, туура тарикат менен коомчулук тарбияланса, ошончолук мамлекет өсөт. Кечээ күнү эле ковид учурунда канчалаган жардамдар болду. Ошол жардамдар жекелик тараптардан ири жардамдар болду, физикалык жардамдар болду. Ошол жардамга түрткөн нерсе ыйман да. Ыйман болду. 2020-жылы стадиондо Садыр Жапаров ажоос бийликке келип, адилетсиздик шайлоо болуп, чоң бир революция көтөрүлүш болуп кеткенде, мародерствого жол бербей, ошол жерде мусор дагы төктүрбөй, ыктыярчылар чыгып, кызыл чүпүрөк байлап, ошол жердеги тартипти сактаганга жаш жигиттерди кайсы нерсе түрттү? Кайра эле ыйман түрттү да. 20 жылдан бери, 30 жылдан бери ичкилик, уурулук, алдамчылык көп нерсе кескин түрдө азайды. Ошол нерсе эмненин берекети менен? Кайра эле ыймандын берекети менен да. Ошондуктан ыйман бизди оңдойт. Эгерде бизден ыйманды алып кете турган болсо, анда биз анархист эле болуп калабыз. Азия эли ушундай экенбиз да, анархист. Анархист деген бул Яжуч Мажучтун сыфаты да. Эч бир ыйыктыктардан коркпойт. Ага келип, бул салтта мындай десең уруп ойнобойт. Мыйзамда мындай, койчу, ал бүт бар табакташкан. Бири-бирибизге поддержка берип, жаап жашырып коебуз. Мындай жок. Ыйыктыктар ага эч бир эчтеке ойнобойт. Ал үчүн ыйыктык эмне? Ал үчүн нафсиси эмнени айтса ошону кылат. Эмнени кылгысы келсе ошону анархист деп коет да. Эгерде мусулмандардан ыйманды алып сала турган болсок, ал анархист болуп калат. Анархист деген бул малдан дагы бетер. Кур'ан-ы Каримде Алла Таала Кур'ан-ы Каримде айтат го, неме дейт? Иннаху кана зулуман жахула дейт. Эгерде инсандан ыйман кете турган болсо, чегинен чыккан залым болуп калат дейт. Чегинен чыккан түркөй наадан болуп калат дейт. Жырткыч биякта калып калат экен. Бир арстан келип туруп, бирөөнү жара тартып, курсагын тойгузуп, ошо менен канаат кылып Кудайга шүгүр келтирип 3-4 күн жыргап жашаса, адамдан ыйман кеткенде адамдарды репрессияга тартат да. Миллиондоп кан ичет.
Ошондуктан биз өзүбүздүн балдарыбызга, келечек муунга, жаштарга туура багытта ыйман тарбиясын бериш менен гана мамлекетибизди өстүрө алабыз, өнүктүрө алабыз. Советтер Союзунда ыйманды алып салды, атеизм окутулду. Кийин ошол адамдар көпчүлүгү бийликке келди. Кудайдан коркпосо, мыйзамдан коркпосо, эмне кылат? Элдин башына келген бул балия болот да. Субханаллахи ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.